фарисейлер ортодо иудей бийлердин бирүзү Никодим деп киши болгон. Ол Иисусга түндө келе эле айтты. Рави, сен Кудайдын көгөнүрүдүчү деп билерис. Сен жаяп жүргөн билдилерди Кудайдын болушу жокко кемде жаяп болбос. Иисус ого кару жандырды. Чынын айтадым сеге. Өрөртүнөн дуулбаган киши Кудайдын кандыгын көрүп болбос. Карган киши ак жарыкка канайып дуулатын. Деп Никодим ого айтты. Ине ичине катап кирели туулуп болорбу? Иисус кару жандырды. Чынын айтадым сеге. Суудан эле тынынан дуулбаган киши Кудайдын кандыгына кирип болбос. Эт каннан дуулганы эт кан болор, тынынан дуулганы десе тын болор. Силерге өрөртүнөн дуулар керек деп сеге айтканыма кайхабы? Тын кайда тынайын десе анда тынат. Онун дабышын угарын угуп жатың, же кайдан келип, кайдар барып жатканын билбейсиң. Тынынан дуулган кашы эле киши эле андай болотун. Ол канайып болотун, деп Никодим сурады. Израилдин үрөдүчүсү болоруңда муну билбес болдуңбу? Деп Иисус кару жандырды. Чынын айтадым сеге. Биз нени билгенибизди айтадыз, нени көргөнүбүздү керелейбиз. Силер десе кере сөзүбүздү жаратпай жатыгар. Силерге жердийин айтканыма бүтпөгөнөрдө теңирийин айтсам канайып бүтөрүгөр. Теңириде жүргөн, теңириден түшкөн киши уулунан башка теңириге ким да чыкпаган. Ого бүткөн кажы эле киши өлүп калбай, үргүлчү жүрүмдүү болсун деп Куба чөлдө Моисей жыланды өрө көйдүргөндөй киши уулу анайып ок көйдүрүлөр учурлу. Ого бүткөн кажы эле киши өлбөй, үргүлчү жүрүмдүү болсун деп Кудай бут элекейдин улусуна карузуган үчүн сок жаңы суулун берген. Кудай боюнун уулун бут элекейдин улусунун жаргысын эсин деп телекейге ийген эмес, бут элекейдин улусу ол ажыра аргадалсын деп ийген. Кудайга бүткөнү жаргылатпас, бүтпөгөнү десе онун сок жаңы суулуна бүтпөгөнү үчүн жаргылаткан. Жаргынын учуру десе бу телекейге жарык келген же улус карачкыны жарыктан артык сүйгөн. Нинин үчүн десе олордун кылынып жүргөнү жаман болгон. Жаман кылынып жүргөн кажы эле киши керектери жаман үчүн онузун билдиртпеске жарыкты жаман көрүп жарыкка барбай жат. Чындык эле эдип жүргөн киши десе керектери Кудайдын болушу эле эдилгени көрүнсүн деп жарыкка барат.